Урматту Каракол шаарынын тургундары айымдардын майрамына карата Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев 2-3 март күндөрү Касымаалы Жантөшөв атындагы музыкалуу драма театрында айымдарга арзуу аттуу чоң концертке чакырат. Майрамда сиздер үчүн сахнада алгачкы ирет Сыймык уулу кадырлуу жана Айчопон Абдыкадырова, Алтынбек Кыдыралиев, Куудул Алтынбек Ажалиев жана башкалар ыр күлкү сунуп көңүл кушуңузду көккө көтөрмөкчү. Башталышы саат 19:00. Ал эми ушул эле концерт 4 март күнү Чолпон Ата шаардык кинотеатрында өтөт. Суратылуу телефондор 0707 06 02 87. Кош келиңиздер.